Жалал Абад шаарынын Төшкүчү айылында алгачкы бала бакча курулду. Айыл түптөлгөндөн бери чечилбеген бакча көйгөйү менен жергиликтүү эл Жогорку Кеңештин депутаты Шайырбек Ташиевке кайрылышкан. Садик жок эле, анан биздин айылдан кыйналып шаарга жетелеп барат элек балдарды. Шаарга алып барып алып келиш кыйын негизи. Кээде убактың болуп калат, кээде болбой калат. Анан кийин Кадыр Шаевичке биз суранганбыз. Биздин айылыбызга садик болсо жакшы болот эле. Биздин көйгөйүбүз садик деп айтканбыз. Анан көйгөйүңөр чечип берейин мен деп бизге жардам кылып, ушу көйгөйүбүздү чечип берди. Бала бакча Төшкүчү борборунан 8 чакырым алыстыкта жайгашкан, 100 орунга ылайыкташкан. Эми айылдагылар балдарын шаардагы бакчаларга ташыбай калышат. Төшкүчүдагы 100 орунду бала бакча көйгөйү Шайреканын, Шайырбек Кыдыршаевичтин шайлоочулары түздөн түз келип, суранып, ушуну бүтүрүп бер деген өздөрүнүн суранычтарын айтып кеткен да. Ошондо элге сөз берген. Мен муну аягына чыгарып берем депчи. Фундаментин куйдурган, ошол учурда местный бюджетине кирпичин бүтүшүнө чейин бюджетке киргизген да. Мына быйыл ошол садикти бүтүрүп жакында ачабыз деген ойдо турабыз да. Бул дагы айыл жергеси шаардан бир 8 километр алыстыкта болгондугуна байланыштуу бул көйгөй Шайырбек Кыдыршаевичтин мындай демилгеси менен чечилди десем болот да. Негизинен бул көйгөйдү Шайырбек Ташиев Жалал Абад шаардык кеңешинде депутат болуп жүргөн кезде колго алып, алгачкы куруу иштерин баштаткан. Ыраазычылык билдирем, чоң рахмат айтам. Качандан бери жетпей жүргөн садигибизге Кудай буйрса жеттик. Мына садигибиз бүтүп калды. Чоң рахмат айтам. Жакында ачылабыз, ишке кирет садик. Садикке Кудай буйрса бир канча адамдар жумушка орношту. Кудай буйрса канча адам иштүү болуп калды. Чоң рахматыбызды, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Мадина Алмазбекова, Калыс Бакытбек уулу, Жалал Абад шаары, Мир 24 KG.